Ушу үйдү, мына ферманы, туугандар, азыр алдыңкы көрүп аткан видео, мына ферма, үй бүт баардык шарты менен, ферма деле бүт баардык шарты менен ушу ижарага, арендага бермекчисиз, ака? Арендага берем, кыргыз. Эгер могу мал кылып иштейм дей тургандар болсо, бул жерде арендага берем. Баардык шарты бар, кудай кааласа. Мына жер кенен, где-то бир 2,5-3 гектардай жер королонгон полный. Кечээ заказ бердик эле торпокторду, холмогорский порода, мен өзүм алган торпокторду. Ошол звонить этип заказ кылдык эле. Мына бүгүн эртең менен, кудай кааласа, мына торпоктордун баардыгы келди. Көрсөттүңүз. Ошол эми ушул үй насип болуп туш келип турбуз, эке. Ошо 2-3 күн болду келгенибизгечи. Бүт жерлерди көрүп чыктык. Ассаламу алейкум, урматтуу менин мекендештерим жана биздин каналдын көрүүчүлөрү, амансыздар, туугандар. Эсиңиздерде болсо, болгону 3 күн алдын ушу сарайды үйү менен, 3 гектар жери менен арендага берилет деп чыгарган болчук, билесиздер, көпчүлүгүңүздөр көргөнсүздөр. Адрес боюнча, туугандар, адрес: Тверская область, Бежецкий район. Бүгүнкү күндө биздин инибиз келип, Кыргызстандан келип алып отурган учуру. Жүрүңүздөр, анда эмесе барып чогуу таанышалы. Видеого бирден класс басышты унутпайбыз, былчыйтып класстарды басабыз. Ассаламу алейкум, Артык аке. Ассаламу алейкум, көрөрмандар. Мен ушу үйдү жери менен арендага берейин деп Нуреке айттым эле. Мына бүгүн, кудай кааласа, бүгүн эмес, 2 күн болду келгенине. 2 күн болуп калды, ооба. 2 күн болду, келди Кыргызстандан келип, мына үйдү жактырды, сарай парай жерлерди көрүп, жактырып, арендага алып. Кечээ заказ бердик эле торпокторду, холмогорский порода, мен өзүм алган торпоктордон. Ошол жака звонить этип заказ кылдык эле. Мына бүгүн эртең менен, кудай кааласа, мына торпоктордун баардыгы келди. Торпоктор абдан жакшы, сапаты деле жакшы. Анан мен өзүм бул малдан карагам да, кармагам, билем. Булар эт, сүт багытындагылар. Азыр бизге мына экөөм заказ кылды жалаң букалардан. Азыр келди, мына келди, камап койдук. Кудай кааласа, азыр бүгүн эртең менен 30 баш келди. Дагы 2 күндөн кийин, кудай кааласа, калган 15 башы 2 күндөн Дагы кийин келет. Дагы келет. Демек, 50 баш заказ кылып турсуздар да вообще? 45. 45. Мына көрдүңүздөр, туугандар, акебиз жана Москвада өзүнүн иштери бар экен. Буюрса, Алла Таалам иштериңизге баракасын берген болсун. Рахмат, рахмат, айтканың келсин. Укам, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Кандайсың? Жакшы, өзүңүз кандайсыз? Жакшы, рахмат. Биздин көрүүчүлөр менен өзүңдү бир сыйра тааныштыра кетесиңби? Мен өзүм атым Чыңгыз, 2000 жылкы. Бишкекте туулуп өскөм, Бишкекте чоңойгом. Анан Москва жергесине 22-жылы келгем. Ошо 22 жылдан бери такси кылам да. Анан ушундай Бежец районунда үйлөр сатылат экен арзан, ушундай айыл чарбасы менен дегенден кызыгып, мен январдан бери келип жүрөм сизге, билсеңиз. Январда сиздин үйүңүзгө бир конок болуп кеттим. Үйлөрдү көрсөттүңүз, варианттарды көрсөттүңүз. Ошол эми ушул үй насип болуп туш келип турбуз, эке. Ошо 2-3 күн болду келгенибизгечи. Отуруп ташып, ушу жайланышканыбызга 3 күн болуп калды уже. Бүт жерлерди көрүп чыктык. Жакты? Абдан жакты бизге. Жүрөк тартты да, ошо эке, кадимкидей. Ошо. Өзүңүз Кыргызстандын кайсыл жагынанмын дедиңиз? Өзүм Токтогулдан болгом, түйүмчү. Түйүм Токтогулдан. Бишкекте окуп чоңойгом да, Бишкекте. Бишкекте. Ооба. Өзүң жана Москвада такси айдап Такси, ооба, такси кызматын кылабыз. Такси айдайбыз 3 жылдан бери. Бул жака мына атасын деле алып келиптир инибиз. Ооба, ата энем биякта, ата энемди кошо алып келгем. Буюрса, ата энеңди алып келип, бул жакта жана мал сал алып берипсиң, мына торпокторду, а? Ооба. Дагы буюрса, кандай пландар дагы дальше? Буюрса, эми булар чоңойгондон кийин дагы көрө жатарбыз. Эми башын көбөйтөбүз деген ой менен алып келдик да. Арканды алысыраак таштап кичине. Бизнес жааттын да. Ооба. Мына өтө сонун, туугандар. Бул жака өзү келген биздин мекендештер бүт баардыгы эле ушу малга ыңгайлуу экен жана жайыт кең экен, жайыт жерлери көп экен деп туруп, анан чөп жем дегендер арзан экен деп, ошо багытында көпчүлүгү келип Эң атышат туура да. сөз ошол, ошолорду карап, биз ошол үчүн ушул жактан үй алып отуруп таштык да. Ооба, насип кылган болсун. Алла Таалам жана ниеттериңерге жеткирген болсун. Эгерде уруксат берсеңиздер, шеф, жана биздин көрүүчүлөргө алган жана мозолорду, торпокторду көргөзөлү, а? Беймарал. Жүрүңүздөр. Бул жак сарайга кире бериш жер. Бул торпокторду кечээ заказ бергенбиз, мисалычы. Свет. Кечээ заказ бергенбиз. Бүгүн эртең менен бияка алып келишти. Те бронница деди. 2000 километр ошо узак чакырымдан алып келип, заказ бердик да. Бүгүн, кечээ заказ бергенбиз, бүгүн таң атпай алып келип беришти. Таң атпай түшүрүп алдык. Булар холмогорский порода да. 3 ай, 4 айлык. 3 айлык торпоктор демек, а? Уже самостоятельно жем чөп жеп калган. Ооба, сүттөн чыккан. Мына. Жем. Кара мына. Чөп. Эртең менен чөп салганбыз. Мына чөптөрүн түгөтүп таштады кадимкидей. Жана сугарганбыз бир аз убакта. Өтө сонун. Мына. Жакшы. Бул жакта азыр канча баш дедиңиздер? Азыр 30 баш турат да бул жерде. Ар бир клеткада үчтөн. 30 баш. Ушундай демек, 3-4 айлык торпоктор экен же 4-5 айлыкпы? Жок, 3-4 айлык. 3-4 айлык. Эң чоңу 4 айлык да. 4 айлыгы где-то 12 баш 4 айлык. 12 баш 4 айлык, калгандары 3 айлыктар. Эми булардын баасыга токтоло кетсек, баасы канча болду? 30 миңден да, грубо 30 миң да. 30 миңден, сүт эт багытындагы. Ооба, сүт эт багытында, холмогорский порода. Эми киргизип алдык. Жакшы, эми мындан кийин дальше биягын улап кете берет да могу. Буюрса. Бул жакта 30 баш дедиңиз, э? 30 баш. Демек, дагы 15 башты эртең алып келе турган болду. Эртең, ооба, 2-3 күндө келет да, буюрса. 2-3 15 күндө. баш. Бүгүн заказ берип койдук, буюрса. Анан 2-3 күндө келип калат. Дагы буюрса. Наркы сарайга киргизебиз, буюрса. Анан ошол Артык Аяштамдын инструкциясы менен кылып атам бүт нерсени негизи. Артык Аяштам аябай бияка салымы чоң. Мисалы, бүт от и до бүт көрсөтүп келатат да. Үйгө отурукташкандан бери үйдү кандай кылам, сарайды кандай кылам, кантип эметем, бүт үйрөтүп келатат. Мисалычы, жем, кандай жем берем. Өзү Артык Аяштам мындай породаны кармаган экен. Мен ошол Артык Аяштамдын инструкциясы менен эле келатам да. Ошо үйрөнүп, буюрса. Түшүнүктүү. Алла таалам берекесин берген болсун. Мына, көрүп атасыздар, туугандар, ушундай вариант экен. Ошо торпокторду азыр 3 айлык, 4 айлыкты жанагы карап, чоңойтуп туруп, 1 жашар, 1,5 жашар болгондо эт багытында көбүнчө сатышат, а? Ооба, эт Булар багытында. бул жакта букаларбы же? Жалаң букалар, 30 баш бука. Жалаң букалар, э? Жалаң букалар. Ушундай экен. Буюрса, дагы кандай пландар эми? Пландар? Буюрса, эми буларды чоңойтуп, башын көбөйтөлү деген пландар, буюрса. Башын көбөйтүп, чоң бизнес кылайлы деген ушул тармакта. Мал тармагында бизнес кылып, ферманы чоңойтайын деген ойлор, буюрса. Мына, туугандар, көрүп чыктыңыздар, ушундай вариант экен. Инибиздин баштаган ишиге Алла таалам берекесин берген болсун, а? Рахмат, рахмат. Бизди көрүп аткан мекендештерге дагы каалоо тилегиңди айта кетесиңби, иним? Ошо баарыңыздарга ден соолук каалайм ар дайым. Нурсултан акем подписчиктерине ийгилик, баарыңарга. Ар дайым ушу каналды өркүндөтөсүздөр, жүрө бериңиздер. Анан ошо айтарым, биз январдан бери сизге жолугуп жүрөбүз, э, Нурсултан аке. Мен уже бир жарым жылдан бери атам башынан сиздин каналыңызды көрүп келет да. Көрүп кызыгып келген канча жылдан беричи. Бир жылдан бери кызыгып келип, анан сизге атам байланышат негизи. Андан кийин мен Москвада болгондуктан сизге мен жолугам. Атамды чакырып, экөөбүз болуп, сиз үйдү коноктодуңуз, рахмат ага. Варианттарды көрсөттүңүз. Ошо 2 ай бою издедик, жакшы, Кудай буюрса, жакшы. Ушул үйгө насип болуптур, ушул үйгө насип болуптур. Ушул үйгө түш келдик. Көңүлгө аябай жакты бул. Ушу мал тармагында бизнес кылам дегендер, ушу үй издеп, жер издеп жүргөндөр болсо, келе бериңиздер демекчимин. Жерлер кенен экен бул жакта негизи. Бүт удобство бар, условия бар да. Кыргызстандай эмес. Жем кымбат эмес, чөп кымбат эмес, биринчиден алар. Кенен мындай эн эркин жүрөсүң да, жакшы. Ооба. Эң туура айттың, иним. Өзү негизи атаң экөөң өтө 2 айдан бери өтө изилдеп, ал жак бул жагын көрүп, шашпастан насип экен, ушул жерди алып, мына бизнесин баштап отурган учуру. Алла таалам баракасын берген болсун. Чоң рахмат. Шеф, экөөңүз сүйлөп кетесиздер. Кудайым берекесин берсин. Рахмат. Алдыга койгон ой максаттарың ишке ашсын. Бул тармакты дагы чоңойто бер. Чоң рахмат, айтканыңыз келсин. Чоңураак ферма кыл. Кудайым ишиңе берекесин берсин. Рахмат. Сизге да рахмат чоң. Болуптур. Бизди көрүп аткан. Эми бизди көрүп аткандарга эмне дейбиз? Силер да ушу аяш улма окшоп келгиле, көргүлө. Жерлер көп, үйлөр көп. Келип, ушу жаш бала ушуга окшоп ишти баштагыла силер дагы. Насип кылган болсун, Алла Таалам ишиңе берекесин берген болсун. Мына, туугандар, ушундай вариант. Күн сайын биздин YouTube каналдарга, Telegram, WhatsApp группаларыбызга Россия жергесинде арзан сатыла турган үйлөр чыгып турат, ошол жактан көрсөңүздөр болот. Анан, туугандар, баса белгилеп кете турган нерсе: бизде предоплата жок, залог деген нерсе жок. Үйлөр чыгат, сатыкка чыгат, адрес бүт баардыгы жазылат, ошол жактан көрөсүздөр дагы. Жага турган болсо, «Нурсултан, ушул үй мага жакты, барып көрөмүн» деп туруп, келип живой көзүңүз менен көрөсүз. Эгерде үй жагып калса, сделка болуп атканда акчаны бересиздер. Биздин каналга эгерде каттала элек болсоңуз, каттала кетишти унутпаңыздар, подписаться баскычын басып. Кийинки видеолордо көрүшкөнчө аман туруңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху.